Alımkan Abdıldayevanın baldarı dıykançılık kılıp kelgen ülüşçerine zangıratı eki kabat üy salıp alışkan. Ayıl çarbağa işterine bağıtталып berilgen tilkege turakçay salıuga mümkün emes ekendigинен кабарым жок дейт Алымкан Абдылдаева. Анын үстүнө жер кыртышы бузулуп, эгин талас сазга айланып, камыш басып бараткан үчүн бир нече жылдан бери эгин экпей калышканын айтат. Мен мына үйдү пүтүрүп, ушул документи болсо эл башыга эле айтып отурабыз, биз эч жакка кайрылганыбыз жок. Мэрияга да барганыбыз жок, министрге да барганыбыз жок, президентке жазганыбыз жок. Biz 10 balağız var, biz kıynaldık deyip dok kılganız yok hiç kimge. Uşu üydü saldık, ayıız uşu uşu. Ya biz dakmet çıkarıp vermese de uşu da yaşayız. Yaşayız, pütürüyoruz üydü. Hani hükümet özleri bilsin. Japalak aile aymağına karıştığı Kamçıbek ayılına tiyeşeli ayda o ülüştörüne turakçay salıp alğandardın sanı 20 üy bile göçetet. Üyler salınıp baştağında şardık arhitektura kızmatkerleri bir neçe yere etkelip eskertü verip тыюу салып кетишиптир. Бирок иш токтогон эмес. Айдоо жерлерине мыйзамсыз үй салып алгандар болсо, буга айыл өкмөтү тарабынан жазуу түрүндө уруксат берилген деп билдиришүүдө. Уруксат берилген, документ ала элекпиз, кыла элекмин, кылам документ. Мынау жолду эмнеге салып берди? Мына жолду салып берди өздөрү. Трансформатор койдур берди ана жерге. Ушу маалага деп. Айыл өкмөттү. Ооба. Анан дагы эмне кылат? Бул көрүнүштөн кийин Ош шаарындагы тиешелүү мекемелер арасында атайын комиссия түзүлүп, жапалактыктарга окшоп өз билемдик менен айдоо жерлерине мыйзамсыз үй салгандарды текшерүү жүргүзүлүүдө. Бул иштер соңуна чыга элек болгондуктан шаар боюнча канча мыйзамсыз объект бар экени азырынча белгисиз. Комиссия мүчөлөрүнүн алдын ала берген маалыматтарына караганда, көрсөткүч 20 үйдөн алда канча көп. Мыйзамсыз курулуштар деп биз аныктадык, анткени бир дагы ошо архитектуралык иш кагаздары жок, долбоорлору жок. Жерге гана болгон иш кагаздары менен чыкты. Азыр ушуларды аныктадык. А мыйзам чегинде болсо мыналар эмне үчүн мыйзамды бузуп салат? Ошондуктан биз салабыз баары. Баарынан кызыгы жапалактагы айдоо жерлерине туракчай куруп алгандардан тышкары жазында курулушун баштайын деп пайдубалдарын казып койгондору да арбын. Ал эми айыл өкмөттөгүлөр болсо башка жактан жер бере албаганыбыз үчүн үлүш жерлерине уруксат берип койгонбуз деп алакан жайып отурушат. Келтирген жүйөлөрү да кызыктай. Жарандар үй салууда чыгымга учурашкан. Демек аларды бузганга болбойт дешет. А түгүл дал ушундай негиз менен өкмөткө кайрылып, айдоо жерлерине салынган туракчайларды мыйзамдаштырып берүүнү өтүнгөнү да жатышыптыр. Бул жерде мыйзамсыз үй салынгандар өтө эле көбөйүп кетти бизде. Бундан бул жака биз жол бербейбиз. Мыйзам азыр ушул салынып калган үйлөрдү эми биз суранабыз. Мыйзамдаштырып берсе ушул салынган. Бундан бул жака биз үйлөрдү, фундаменттерди курдурбайбыз деп биз аракет кылабыз. Айыл чарба иштерине багытталган жерлерди мыйзамдаштыруу башка жарандар үчүн мыйзам бузууга үлгү болору турган иш. Кандай болгон күндө да атайын түзүлгөн комиссия жакын арада мыйзамсыз курулуштарды инвентаризациялап бүтүп, маселени шаардык кеңештин сессиясына талкууга коет. Анда мыйзамсыз салынып калган үйлөрдүн тагдыры чечилиши күтүлүүдө. Анын жыйынтыктары тууралуу кийинки чыгарылыштарда да кабарлап турмакчыбыз. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.